Төрт балалуу Арзыгүл Мырзаева Араван районунун Ынтымак айылында жашайт. Аталган айылда таза суу эң курч көйгөйлөрдүн бири болгондуктан, алардын үй бүлөсү суу көйгөйүн көп жыл тартышкан. Ат улоолор менен 1 чакырым аралыктан суу ташууга мажбур болуп келишкен. Чоң айылды түйшүккө салган маселе эл аралык фонддор аркылуу чечилгенине аз гана убакыт болду. Кайсы маалда деле, свет бар болсо деле, жок болсо деле, дайым чыгып турат. Үйүбүзгө алып кирип алганбыз. Убакыттан үнөмдөө бир топ эле бар, себеби мурда суу ташыганга бир канча убактым кетсе, анан алып келип кир жууганга деле көп убактым кетип калат эле. Азыр автомат кир машина койгондон кийин көп убактым бош болуп, ошо балдарымды окутканга, жакшы даамдуу тамактар жасап бергенге көп убактымды жумшайм. Кээде жок болуп калса, ошо көлчүк суулардан деле алып келип иче элек да. Анан ошол мезгилде баягы сарык оорусу, анан балдардын ичи өткөк, диарея оорулары, балдардын баягы митек курттар дагы болчу эле да. Ошентип, азыр мына таза суу чыгып калгандан бери балдарыбыз андай оорулардан бир кыйла арылды. Андан сырткары мына сууну жөн эле ичишет да. Айылдаштары менен бирге суу азабын айыл түптөлгөн 1968-жылдан бери тартып келген Абилбек Кушчиев көйгөй артта калганын айтып, элет элинин эң негизги түйшүгү ФСДС коомдук фонду тарабынан чечилгенине ыраазы. Рахмат, ушу ФСДС, ушу коомдук фондуңарга өтө чоң ыраазычылык билдиребиз, себеби жүдө катта жардам кылып, ушу бизди кыйынчылыктан чыгарып берди да. Астка арабада, эшекти арабаларды алып барып, битондорду салып барып, суу алып келет элек. Анан кийин жүрүп, анан портер деген алынды, портер чыгып калды, портерде ташыдык. Кимде портер болсо, битондорду топтоп беребиз, алып кетет, алып келет. Мына ушундай күндөрдү мына 3 жыл мурун өткөзгөнбүз да. Суу маселеси былтыртан бери вообще чечилген да бизде, кудайга шүгүр. Кайсы маалда грант жазсак, суу да. Ынтымак айылына коомдук уюм долбоордун алкагында сууну үнөмдүү пайдаланып, элге тегиз жеткирүү жана суунун төлөмдөрүн натыйжалуу башкаруу үчүн биллинг системасы аркылуу суу эсептегичтерди койгон. Аталган система таза суу ишканасындагы жумушчулардын да ишин жеңилдетет. Показанияны колодецке барып эле, даже машинада жүрүп эле показанияны алып алат. Показания алгандан кийин бул пилотный биллинг система өзү ошол ким, кайсы абонент канча суу ичкендиги, канча сомдон экендигин өзү автоматтык түрдө эсептеп чыгып, извещенияларды даярдап чыгат, вырабатывать этет. Анан абоненттерге карызы бардыгы боюнча СМС жөнөтөт ватсаптарына. Азыркы ушу акыркы мезгилдерде фонддор менен иштеп, мамлекет тарабынан жардам менен ушу алып, айылдарыбызды дээрлик баарын таза суу менен камсыздоого өттүк. Ошонун ичинен ушу акыркы мезгилдерде фонд менен иштешип, алар ушу 2 жылдын ичинде өтө чоң салым берди да бизге. Жалпысынан 5 миллион сомдук пайда киргизди. Азыркы дагы булар менен сүйлөшүп, ушу биргеликте бир аткарып бергиле деп суранып атабыз. Таза суу менен камсыз кылуу максатында ФСДС коомдук фонду тарабынан Төө Моюн айыл өкмөтүндөгү үч айылга 5 миллион сом каражат бөлүнгөн. Жалпысынан Ынтымак айылында таза сууну ар бир тургундун үйүнө киргизүүгө 1 130 000 сом сарпталган. Ал эми Керкидан айылына фонд тарабынан таза суу үчүн 1 800 000 сом бөлүнгөн. Керкидан, Жекемисте жана Сырт айылдарында таза сууну камсыздоо жана тейлөөчү адистерди окутууга 2 миллион сом ажыратылган. Кыргызстандагы 1905 айылдын 1014 айылында ичүүчү суу маселеси чечиле элек, 346сында таза суу системасы такыр жок, 476 айылда эскилиги жеткен. Ичүүчү сууну ташуу үй бүлөлөрдүн 60 пайызы аялдар тарабынан ишке ашырылат, үй бүлөлөрдүн 14 пайызга чейин балдар тартылат. Республика боюнча жалпысынан турак жай фондусунун жалпы аянтын суу менен камсыз кылуу 36,9 пайызын түзөт. Араван районундагыдай эле таза суу көйгөйү Кадамжай районунун Бирлик айыл өкмөтүндө да курч болчу. 50 жылдан бери чечилбей келген таза суу көйгөйү менен жергиликтүүлөр бийликке кайрылганы менен маселе чечилбей келген. 2015-жылы тургундар коомдук фонддор менен кызматташуунун натыйжасында таза суу айылдарга кудук катары тартылган. Кийин 2021-жылы фонддун жардамы менен Жал жана Жаңы Коргон айылдарында таза суу ар бир тургундун короосунан чыга баштаган. 1 километр наракта болгон чанада, арабада, баканда суу ташып ичип жүргөнбүз. Азыр мына заман оңолуп, 15-жылдан бери Дүйнөлүк банктан таза суу өттү. Олар ар 500 метрде кран чыкты. Андан кийин кечээ мына жакында, 20-жылдын арагында, 2 жылдан кийин мына ФС коомдук фондунан үйлөрүбүзгө суу чыгардык. Короодон чыккан таза суу элеттиктердин түйшүгүн жеңилдетти. Тургундар үй тиричилик техникалык жабдууларды орнотуп, заманбап шарт түзө баштады. Таза суу чыкканыга душтарды куруп атабыз, секин секин ошентип өнүгүп атабыз. Азыр балдарыбызга, келиндерибизге жеңилдик болуп калды кыйла. Балдар келсе, мектептен суу ташый дейт элек, азыр эми кыйла жеңил болуп калды, өзүбүз эме кылып. Айылдагы таза суу көйгөйүнүн чечилиши эркектердин да түйшүгүн алда канча азайтты. Мырзакул Шергазиев суу чыккандан бери малды короосунда эле сугарып баштаган. Мурда айда барат элек да арыкка, о талаага. Азыр энди үйдө берип атабыз. Бул вагонетка атамдан калган вагонетка. Илгери ошол суу кемдиги, аздык болуп, жаан чачында суга толуп турган идиштер. Азыр эми заманы келип, мына таза суу болуп, үйүбүзгө крандар чыгып, булар бош калды. Коомдук фонддун жардамы менен Бирлик айыл өкмөтүндөгү алты айылындагы ар бир үйгө таза суу киргизүү каралган. Уюм тарабынан керектүү жабдыктарга 3 миллион сом каражат бөлүнүп берилген. Учурда төрт айылга кудук орнотулуп, суу эсептегич койдурулду. Дагы эки айылда шаймандарды орнотуу иштери жүрүп жатат. Мунун артыкчылыгы бизде эң бир эмеде элдер көчөдөн чыгып суу алып кетип атып ичип аткан. Азыркы муну койгонубуз ар бир үйүнө счетчик менен үйүндө ачып, үйүндө ичип отура турган эмеге, ситуацияга келип атабыз. Ошо колодецтин ичинде счетчиктерди коюп, ошол счетчик менен үйүнө киргизип, элдердин шартын дагы дагы жеңилдетип, өтө сонун нерселер болуп атат. Мына биз жогорку зоналарда, Жал, Жаңы зоналарында ушуларды орнотуп келдик. Жергиликтүү тургундар айыл элинин чоң бир социалдык көйгөйүн чечип берген бейөкмөт уюмдарына ыраазы. Элге жакшы болуп калды, үй үйгө киргизип, ишиңерге ийгилик, анан айымдар. Айылыбыз барган сайын өнүгүп атат, рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Азыр аялдарга баардыгына эле жеңилдик болуп калды. ФСТС коомдук фонду тарабынан Кыргызстан боюнча 45 айылга суу түтүктөрү тартылган. ФСТС коомдук фонду 2014-жылы аймактагы өнүгүү маселелери боюнча долбоорлорду биргелешип жүзөгө ашыруу максатында түзүлгөн.